Жалдан эки бөлмөлүү, 50 квадрат метр болгон, полный коммуникация центральный. Эми жал дегенде өзүңүздөр билесиңер, Глобус, бул жерден больница, детский больница, өйдө жагы окуу жайлар. Ахунбаева Тыналиеванын кесилишинде жайгашкан, достор. Баасы 76 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Жал 73 домдо жайгашкан. Мына, достор, бул жерде автоунаалар токтотуучу жай жана ошондой эле балдар ойногон жай. Абдан бул жер тынч жана кенен. Достор, анда эмесе квартирага кирип келдик. Бул кире бериш болуп калат. Киргенден оң тарапта ушундай отдельный бул жерде туалет жайгашкан жана ошондой эле сол тарапта отдельный душ бар. Бул жерде 50 квадрат метр болгон, сол тарапта ушундай залы, кондиционер, өтө жылуулугу уже билинип турат. Терезелер пластиковый, отопление полный, эми коммуникация центральный. Достор, эми түз өтө турган болсок, бул жерде мына спальный жайгашкан. Ошо балкону отдельный, мына балкону менен кошо бул жерде спальный. Ичине ремонт бере турган болсоңуздар, бул эми жалдын жүрөгү деп сөзсүз түрдө ар бирөөбүз айта алабыз. Ушул жерде кухня жайгашкан. Кухняда дагы ушундай кичинекей мебелдер бар. Азыр убактылуу кирип, сразу жашай берсеңиздер болот. Кичине гана ремонтту кычыратсаңыздар, бул жерде негизи чынын айтканда реальный цена коюлду. Байланыш номери 0733 19 59 номерине, 533 19 59 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, квартира издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.